Ассаламу алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандес балбандар! Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Чештөө айылында турабыз. Насиридин Исанов айылдык аймагынын Чештөөдөн ушул кара жоон жолпусунан келген ат, жакшы ат сатууга чыгат экен. Эми сиздерге маалымат берип, жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар, атты байкап көрүңүздөр, туугандар. Акырына чейин көрөбүз, кандай ат болду. Даниэль маалыматты берет. Даниэль, ассаламу алейкум! Алейкум ассалам. Руслан ака, кандайсыз? Саламат. Жакшысызбы? Ден соолук жакшы, иштер жакшы, Даниэль. Жакшы, рахмат, өзүңүз тынчсызбы? Аттын сындуусу кара кашкасы чыгат экен да бул чыгарылышта. Аттын өтө Жоону. Эми Жакшы. Даниэль, ат минген атың тууралуу маалыматты берчи эми, өзүң көрүүчүлөргө айтып өт. Аттын жашынан баштай берели. Аттын жашы, ака, 5 жашар. 5 жашар. 5. Эки асый. Эки асы. Кашкалар. Колу таза. О, көкүрөктөрү да жаман чоң го, жаныбар кең экен көкүрөктөрү да. Кең. Кашкасы дагы кол Кашкасы менен тартып тартып койгондой го, сүрөт кылып бир уруп алат го. Аттын картинкасы чыгат. Картинкасы чыгат бүгүн, ака. Ушундай токтосоң, породасы кандай болду эми мунун? Ака, бул породасы, бул аралаш. Аргынбы? Аргын болуп калган да. Ушул аралаш тууган бул. Аралаш болсо, кандай ат менен эми, кандай энеси, атасы? Энеси, атасы Россия, энеси Карабаев. Атасы Россия, энеси Карабаев, кыргыз жылкысы. Кыргыз жылкысы энеси. Жылоолору жайында экен. Токтот, токтот, азыр мына наракка ушу турушта бурсаң да, күндөн аркаларыны кайтарып, эми мына чөбү жогураак жерлерге алып келсең, мына. Колун тартып коебуз. Куту колуну жакындан тартып коелу. Токтот. Кашкасы менен артыңкы жагы экен, эшик эмелери жок а? Жок, эч нерсеси жок. Таптаза Аттын, каптар. Бою канча чыгат эми, Даниэль? Аттын бою 1.62 ушундай чыгат, бирок эми 1.60 өлчөп алсын. Үстүлөрү кандай аттын? Үстүлөрү толок, ака, толок үстү. Толобу? Толок. Мынакей, кличка койдуңбу, койбодуңбу атка? Атка кличка койгом, ака. Коюлганбы? Ооба. Жеңил го бул мындай болгону менен. Карабаевден жеңил, ака. Мына атты өзүңүздөр көрүп турасыздар, туугандар. Аттын мындай квадраты чыгат экен. Карабаевдай жеңил, ака бул. Буроолору дагы келиптир э. Роллору эми Жылоо. зор болгон. Бул эми токтото бер эми. Ысыкта көп кыйнабай эле кой. Да, көп кыйнабай эле койду. Бирок ат минилип, ака. Баягыдай турган эмес. Минилип жүрөбү? Минилип жүрөт азыр. Аттын үйүрү барбы, жокпу? Аттын үйүрү колго койдук. Ручной. Кличканы кандай деп койдуң эми? Кличкасын айтчы. Кличкасын Адидас деп койдум. Адидас деп койдуң. Адидас деп койдум. Токтот эми Адидасты. Боюн 60ка өлчөп алат дедиң. Адидас дедиң э. Өлчөп алсын. Жебичи? Эми терисинде турат. Териде турат. Жылоолор эми бул улак көргөнбү? Кандай улактарга Улак көргөн, салынган? ака. Улак ишеничтүү, улагына гарантия берем. Улагына гарантия. Гарантия берем. Кудай кааласа. Ооба. Мына аракетти көрүп турасыздар, аракетти. Жаныбар эже. Болду эми. Адидас, токтот эми, күн дагы ысык. Жылоолоп тарбия келиптир, а? Бурасаң, буруп алып. Бардыгын, ака. Адам ылгабай, тээп тиштебейби? Жок, эч адам ылгап, тебип тиштеген адаты жок. Эми баасын канча дейсиң, Даниэль? Баасын айтып жаттың. Эми, ака, баасын атка жараша эле коебуз. Баасы 240 сомго эле коем, ака, мен. 250 000 сом кам бар. Биздин сомго Биздин 250 000 сом. Ооба. Мына атты көрдүңүздөр. Ушундай токтотсоң, мына көкүрөктөрүн дагы, мына мени карап токтотчу. Баш кабагыны көрдүңүздөр. Көкүрөк, дене мүчөлөрүнүн сыныны көрүңүздөр. Баягыда эми ысыкта атты кыйнадың деши мүмкүн адамдарчы. Ат, ака, күндө эме минип турат. Ат күндө минилип Ат жүрөт суу айылда. таяр. Ат даяр. Ат таяр, ака. Баягында Любой жакта. кулгазы багылып туруп калган эмес деген э. Жок, бул турган эмес, ака, токтотпойм атты. Эми номерлериңи айтып өтсөң. Номерлерим 771. +996 771 менен 41 41 00 41. 0041 номерине байланышасыздар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар, лайк басып, бөлүшүп коюуну унутпаңыздар, туугандар.